Анан музыкасыз деле ушунчалык жакшы той болорун мен ойлогон эмесмин. Семьяны бири бириге ынтымакка алып келе турган аябай жакшы сөздөр айтылды. Негизинен жанагы шайыр суроолоруң жакты, викториналар аябай кызыктуу болду. Ассалому алейкум, достор! Бүгүн буюрса тоюбузду жыйынтыктап алдык. Бул жакта алдымда буюрса той ээлери турат. Ушул той ээлеринен бүгүнкү той тууралуу сиздерден бир аз ой пикириңиздерди алмакчыбыз. Бүгүнкү той кандай болду, сиздерге жактыбы? Ушундай арагы жок, музыкасы жок. Сенин ушу бүгүнкү алып барган тойлоң аябай жакшы, куттуу, берекелүү той болду. Биз эле, бир эле менин үй бүлөм эмес, бүткүл ушу өтө турган баардык менин досторума, кайын журтума, тага баарыга бул бир сабак болду, чоң сабак болду. Баары ыраазы болуп кетишти, аябай жакшы өттү. Аллах сизден ыраазы болсун. Нурсултан, бүгүн биздин тойду аябай көңүлдүү алып бардың. Мага негизинен жанагы шайыр суроолоруң жакты, викториналар аябай кызыктуу болду. Анан музыкасыз деле ушунчалык жакшы той болорун мен ойлогон эмесмин. Аллах ыраазы болсун, балам. Бул сиздики, бул эки дүйнөнү бактылууга алып барат экенсиз, алып барат экенсиз. Сөздөрүңүз баары бул шариятка түп келе турган, хадиске түп келе турган, мына семьяны бири бириге ынтымакка алып келе турган аябай жакшы сөздөр айтылды. Аябай 100% ыраазымын, кудайга шүгүр, рахмат. Мен ушу сени тандаганыма эч кандай өкүнбөйм, рахмат. Мындан кийин башка бир туугандарым той кылып калса дагы, сени өзүм барып кызматын кылып алып келгенге даярмын. Аллах ыраазы болсун. Мына ушундай, достор, буюрса ушинтип кыргыздын тойлорунда кызмат кылып жүрөбүз. Эгер сиз дагы ушундай арагы жок, музыкасы жок, кыргыздын улуттук салт санаасына алып келген, музыкасы жок ушундай сонун тойлорду берүүнү кааласаңыздар, биз кызматыңыздарга даярбыз.